Ассалому алейкум, ардактуу замандаштар, кадырман мекендештер, аталар, агалар, байкелер, абалар, саламатсыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен! Биз сиздерге сатыла турган таза кандуу гисар кочкорлор тууралуу маалымат беребиз. Учурда Өзгөн районуна караштуу сиздер билген Мырзаке айылында 18 баш гисар кочкорлору сатылат экен. Бул диртилдеп семиз турган кочкорлор гисар кочкорлору, таза кандуу, 18 баш бар, эки тиштүү кочкорлор. Козусунан Тажикстандан алынып келинген. Козу убагында Тажикстандан алып келип, ушул убакытка чейин багып чоңойтуптур. Бул гисар кочкорлор таза кандуу, уруктукка койгонго даяр. Баары эки тиштүү, жашы бирдей кочкорлор. Бул кочкорлор 30 000 сомдон сатылат, туугандар. Уруктукка сатылат, 30 000 сомдон сатылат. Мырзаке айылында турат. Телефонуна чалыңыздар, мынакей тишин да көрүп койсоңуздар болот. Эки тиштүү кочкорлор. Телефону, туугандар, жазыңыздар, чалыңыздар: 0778 92 79 44, 0558 25 28 00. Кыскасы, эки тиштүү таза кандуу гисарлар.